Ошентип, бул аптада Кыргызстанга дүйнөнүн көңүлү бурулду. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, Кырчын этно шаарчасына 1000ге жакын боз үй тигилип, чет элден келген коноктор көчмөн жашоого баш багып, ар бир тигилген боз үйдөгү дасторкондон көчмөн элдин тамактарынан даам сызышты. Көчмөндөрдүн оюнга биринчи жолу келдим азыр. Сонун болду, баары жок жакшы болду, баары жок ушундай жакшы болуптур. Бул өзүбүздүн жерибиз, өзүбүздүн мамлекетибиз болгондон өзүбүз кубандык. Кыргызстанда ушундай олимпиадык оюндар болгондон кубандык. Мунун дагы жакшы болуштарын, Кыргызстандын дагы көтөрүлө турганын биз ойлойбуз. Кыргызстан мындан да жакшы болуп, мындан да жакшы көтөрүлө турганын биз дайым тилеп турабыз да. Биз азыр этно базарда турабыз. Бул этно базар Кырчын этно шаарчасында атайын чет элден келген коноктордун жана өлкөбүздүн айылдарынан, райондорунан, облустарынан келген кол өнөрчүлөрдүн кол күчүн кетирип жасаган эмгектери ушул жерде сатыкка коюлуптур. Азыр биз дагы сиздерге ушул толугураак маалыматты, ушул этно базарды өзүбүз дагы кыдырып көрүп, эмнелер коюлду, эмнелерге басым жасалды, кайсы улуттун улуттук кийимдери, улуттук баалуулуктары кандай экендигине чогуу ортоктош бололу деп. 50, 50, 50. Дагы бар. 150, мына 100. Марипа Тажиева Нарын облусунун Ача Кайыңды айылынын тургуну. Көчмөндөр оюнуна экинчи ирет катышууда. 25 жылдан бери кол өнөрчүлүк менен алектенип келет. Апага кийиз жасоо энеден өткөн таберик. Иш чарага дагы шырдак кийиздердин түрүн алып келген. Мен өзүмдүн кол эмгегим, нааразы эмесмин. Бул көчмөндөр оюнун ушундай уюштуруп койгон жетекчилерге рахмат. Өткөн 2016-жылдагы көчмөндөр оюнуна катышкам. Анда биз эч кандай сооданы жакшы соодалай алган эмес, мындай базар уюштурулган эмес. Ар бир ортолордун ортосуна жерге жайганбыз, бирок эч кандай соода жакшы болгон эмес. Быйыл болсо, кудайга шүгүр. Handmade things and these are beautiful. And we know Бизде Венгрияда дагы ушундай оюларга окшош болгон символдорду кездештирүүгө болот. Мен жаңы үй алып жаткам. Ошол үйүмө салам деп, таза жүндөн жасалган кооз оюмдуу эки кийиз сатып алдым. Кыргызстанга экинчи жолу келип жаткандыктан, колго жасалган кийиздер тууралуу маалыматым бар. Мага бул кийиздер нукуралуулугу менен жагат. These mountains and the Көчмөндөр дооруна таандык өзгөчө чөйрөнү жараткан этно базарга дүйнөнүн 11 өлкөсүнөн 500гө жакын соодагерлер келишти. Алардын арасында Казакстандан, Россиядан, Өзбекстандан, Тажикстандан, Монголиядан, Венгриядан жана башка өлкөлөрдөн келген соодагерлер болду. Базарда элдик колдонмо искусствосунун буюмдары, идиш аяк, зер буюмдар, кийизден жасалган сувенирлер коюлду. Биринчи студент кезинде минген болчумун. Азыр андан бери канча жыл өттү, көп жыл болуп кетти, 7-8 жыл, 10 жылга чукулдап дегендей. Көчмөн калкына жаралгандаймын. Аллах таала берген мына улуу малдыгын карабайсың. Мунун сүтү дагы, заарасы да дары экен. И анан көчкөнгө да ылайыктуу, таптаза. Ары бери болбойт, татынакай турат. Боз үйлөрүн жыят, эмесин жыйып алып, каалаган кокту колотторуна, каалаган кайкыларына алып барып алып, мал чарбачылыгын өстүрүп, дыйканчылыгын кылып, мына ыңгайлуу. Унаа десең, мына. Ак мая өзгөчө экен. Ак мая дегенде биринчи ай деп бир кулакка жагымдуу угулат экен аты дагы. Чыңгыз Айтматовдун эмесиндеги, чыгармасындагы, ошондогу төөтүнүн аты Ак мая экен. Анан өзүнүн төөтө бир минген сүрөтү бар эле жана алгышкан эмес. Азыр Анан мына кайра кете албастан алганы келдим ушул жигитке. Молодец, жакшы, кыргыз эли үчүн кызмат кылып атат. Жаш кезинен мал менен өскөн каарманыбыз шаар жеринде турса дагы, мал багуунун жолун табат. Учурда эрке бала деп тергеп баккан Камбар ата тукуму, Польшадан келген пони, көп кинолорго тартылып, сахналарга чыгып, жылдыз болуп калган Ак мая Токобурат деген ботосу менен бар. Жайкысын болсо, Ысык Көл өрөөнүнүн тоң жергесинде, Кажы Сай жергесинде болот. Кекилик деген жерибиз бар. Анан аркы Кажы Сай жергеси бар. Мына ошол жерге жайкысын алып келем. Себеп чүй боорунда булар ысыкта кичине кыйналып кетет экен дагы, анан аяктын чымындап дагы ушу аябай кыйналып кетишет. Анан жайкысын ушул жака алып келебиз. Кышкысын болсо, кыш мезгилинде чүй боорун алып кетем. Чүй боорунда, Токмокто, шаар ичинде кармайбыз. Муну колго кармабасак, өзү кол болот, өзү көрбөйсүң быйтып. Ырысбек мырза Ысык Көл өрөөнүнүн Темир Канат айылынын тургуну, бирок Токмок шаарында жашап, мал чарбачылыгы менен алектенет. Мал шартына карап жер которууга туура келгендиктен, жылына эки мезгил көчүп, журт которуп турат. Ушунчалык жакшы уюштурулуптур, элдер ыраазы. Погодабыз дагы абдан жакшы болуп берди да. Келген конокторубуз дагы ыраазы. Анан мындай карасаң, тынч, мисалы, мына элдин маанайын карасаң дагы, ушундай жакшы мамиле, мындай менталитет дагы жакшы. Балдарыбыз дагы, бүркүтчүлөр, салбурундар, жанагы кыргыз оюндары, мына буяка этно базар деп эме кылган, ошону аралаганда аябай бир сонун, бир өзгөчө нерселер жасалыптыр да. Анан ушу төөнүн дагы жасалгасына ушу келген коноктор да абдан ыраазы болуп, маани берип кетти да. И өзүбүздүн агайын туугандар, апаларыбыз, аталарыбыз дагы ушунчалык рахмат айтып, батасын берип. Көңүлү сүйүп баккан бул жандыктары менен үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна келишип, конокторду сүрөткө тартып, төө ат мингизип, көңүлүн көтөрүштү. Окей, окейин эле түшүнүп аттык, окей дешип эле. Анан ушундай бир жакшы. Эми биздин келген конокторубуз ыраазы болсо, анан карым катнаш түзүлөт экен мында. Себеп дегенде, бул культура да, маданият. Эми бир кызык, таң калыштуу да. Эми ушу кыргыздын ушундай эмес. Кечээ мына бир айыл болуп туруп, эртең менен таң атканда эле азайып, ар кайсы жерде бир музей калып калыптыр. Ошол эми кыргыздын ушундай дыкандыгы, тыңдыгы: отурукташса, бир заматта айыл, көчөм десе, бир заматта таптаза, таптаза кылып, татынакай кылып кетишкенин карагылачы. Саамалыкта Манас атабыздын учурундагы доор көзгө тартылып, ошондон берки улуттук оюндар, үрп адат, каада салттар, кыргыз элинин меймандостугу, жоого каардуу, доско кайрымдуу экендиги көрсөтүлдү. Кундуз Бекарстанова, Темир Рыскулов, «Маданият» жаңылыктары.